Кеч кирип, таң атканча балбылдап күйүп турасың. Айлана күңүрт болгондо жериме жарык сунасың. Жатканда мени шыкаалап, айнектен карап турасың. Ар дайым мага асмандан жымыңдап көңүл бурасың. Кичинекей болгондон түн ичи жатып уктайсың. Кулагың баарын укса да, асмандык үндү укпайсың. Ошентсе да мен сага бир нерсе айтып берейин. Сүйүптүр Кудай атабыз адамдын байын, кедейин. Кабардар болсун адам деп жараткан мендей белегин. Кылымдар бою жашайсың, чын эле баарын билесиң. Баяндап берчи, жылдызым, көбүрөөк Кудай сүйүүсүн. Мен күндөрдүн биринде көргөнмүн асман ачылып, периштелер келгенин асмандан жерге шашылып. Алар элге кабар кылган: «Ыйса жерге келди», — деп. «Кудай элди сүйгөндүктөн өзүнүн уулун берди», — деп. Сен да аларды көрдүң беле, койчуларга келгенин? Бири айтып жакшы кабар, калганы ырдап бергенин. Ооба, угуп, көрүп тургам жатканын Ыйса акырда менден да жарык жылдызы жанып, нурларын чачкан чатырга. Даанышмандар жылдызды көрүп келишкен узак жол басып. Акындар көрсө керемет түндү, жибермек болчу ыр жазып. Мен дагы көрсөм жакшы эле болмок. Эмнеге жылдыз болбодум экен? Ыйсаны көрсөм акырда жаткан, ишеним менде болмок да бекем. Даанышман сымал алтындан ага белекке берет болчумун. А балким, белек кылмакмын менден козусун сурап койчунун. Күмүш жок сенде, атыр да жок, алтынды кайдан аласың бекер? Оюнчук белек кылууга болбойт, акчаң да жок козуга жетер. Эмнемди берсем, ага эмне жагат? Кеңешиң берчи турбастан карап. Көңүлгө толор белекти берсем, кубантар аны керекке жарап. Анын тилин алган жашоо зор белек, Кудайга жаккандай жашашың керек. Мен жылдызмын, дайым асмандан карайм, билбесем да баарын көргөнгө жарайм. Жакшы жашаганга аракет кылган көп адам бар жерде өзүн өзү тыйган, бирок алар дагы колунан келбейт, андай да жашоону белекке бербейт. Байкашымча, бала, эсиңе туткун, адамдардын баары күнөөгө туткун. Байкашымча, адам ишениш керек, ошондо Кудайдан ыйыктык келет. Демек, жылдыз, мен да ишенсем болот. Ошол жашоо белек көңүлгө толот, кубанат го Ыйса берген белекке. Кызмат кылсам ага жарап керекке.